кечээки референдум тууралуу баардык жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты азаттык бир нече айга созулган талкуудан соң баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдум өткөнүн президент жана ага жакын күчтөр баштаган бул демилге мурдагы өнөктөштөрдүн мамилесин бузуп саясий каршылаштарга айлантканын жазып чыкты коомчулукта курч талкууну пайда кылып айрым оппозициялык күчтөрдүн биригүүсүн шарттады дейт аталган радио референдумду конституцияга президенттин өкмөт башчынын депутаттардын соттордун ыйгарым укук милдеттерине жана жарандардын укуктарына эркиндиктерине байланышкан жалпысынан жыйырма алты өзгөртүү үз сунушталган президент алмазбек атамбаев бул өзгөрүүлөрдүн негизги өзөгү мамлекеттүүлүктү бекемдеп бийлик ортосунда тең салмакты камсыз кылуу экенин айтып келет референдумга добуш берүүдө да, да муну бир ирет кайталап өлкөгө оң өзгөрүүлөрдү да алып келерине ишенерин айткан кыргызстанга абдан чоң өзгөрүүлөр келди кудай буюрса элибиз референдумду колдоп бул жакта өзгөрүүлөр артка кетпегендей болот деген үмүттөмүн деген президент алмазбек атамбаев атаган эң чоң өзгөрүүлөр дегенде баш мыйзамдын кырк биринчи беренесине киргизилип жаткан өзгөртүүнү да атап келишет жаңы сунушка ылайык мурдагыдан айырмаланып эл аралык уюмдардын чечимин аткарууну же аткарбоону кыргызстан өзү чечет буга бийлик укук коргоочу азимжан аскаровдун ишин мисал келтирип эл аралык уюмдар өлкөнүн ички ишине кийлигишүү катары көрсөтүп келет дейт азаттык парламентте бийликчил социал демократтар фракциясынын лидери иса өмүркулов баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү саясий мааниси чоң окуя катары баалады ал эми оппозициялык саясатчы адахан мадумаров референдум өлкөдөгү мындан аркы туруктуулукка терс таасирин тийгизэрин билдирген дейт азаттык бул күнү референдум менен кошо жергиликтүү кеңештерге дагы шайлоолор өткөндүгү белгилүү спутник сайты президент алмазбек атамбаевдин референдум жана жергиликтүү кеңештерге шайлоого катышып журнал суроолоруна жооп бергенин маалымдады менимче бишкек шаардык кеңешке ксдп менен республика партиялары өтөт анткени булар системалы иштеп жатышат өнүгүү прогресс партиясынын мүмкүнчүлүгү чоң эле текебаевдин аларды колдоосу жакшыбы жаманбы айта албайм деп балп эткен адатынча президент жоопкерчиликсиз билдирүүлөрү менен карапайым калктын таң калуусун жараткан ажонун бул жолку билдирүүсү мыйзам бузууга жата турганы менен деле иши жок мыйзамсыз референдумдун жыйынтыгын күткөн калктын таң калуусун жараткан жок кыскасы бийликтин пикири боюнча конституцияны өзгөртүүгө кыргызстандыктардын аз гана бөлүгү катышса максатка ылайык болот калган кыргызстандыктардын укугу тебеленгенин эстеген деле адам болгон жок москвада мигранттар полициянын ыксыз текшерүүлөрү көбөйүп кыргызстандыктарга кысым күчөгөнүнө нааразылык билдирип элчиликке барышканын азаттык баш болуп жазып facebook тармагында дагы талкууну жаратты кыргызстандын элчилигине чогулган отуздай мигрант полиция кызматкерлери кыргызстандын гана жарандарын текшерип жатканын айтышкан алар мурунтан эле көчөдөн токтотуп документтерди текшерип омон миграция кызматы мигранттар жашаган батирлерге келип турушчу бирок азыр кыргызстандыктарга гана болуп көрбөгөндөй кысым ыымкүчөдү дешет мигранттар полициянын рейддер учурунда бир топ мыйзамсыз иштер жана укук бузуулар болуп жатканын белгилешкен ошондой эле мыйзамсыз камакка алуулар адамдын абройюна шек келтирүүлөр жана кемсинтүүлөр менен коштолуп жатканын айтышкан мигранттар менен консул анвар токтахаджаев жана миграция боюнча мамлекеттик кызматтын өкүлү төлөнбай кожобаев жолугушуп арыздарын угуп бул жолугушуунун жыйынтыгы боюнча өкмөткө кат жөнөтө турганын билдиришкен айрымдар бул көйгөйлөр мигранттар арасында мурунтан эле бар болгонун белгилеп москвада кыргызстандыктардын абалынын оорлогонун бийлик төбөлдөрүнүн билдирүүлөрү менен байланыштырышууда мурунтан эле башка жерге агенттиктер аркылуу каттоого туруп башка жерде жашап келгенбиз акыркы убактагы кысым президент атамбаевдин кыргызстандагы орус аскер базасы тууралуу айткандары гэс боюнча келишимдерди бир тараптуу токтоткону менен байланыштуу деп ойлойм москванын мэри собянин кыргыздарды гана жаман көрсөтүп койду ал эми полиция кызматкерлерине президент мэр сыяктуу адамдардын айткандары буйрукта дешкен мигранттар консулдуктагы жыйындан кийин мекенчил бирикмесинин беш мүчөсүн полиция кызматкерлери бөлүмгө алып барып бир сааттай кармап андан кийин кое бергенин жазган азаттык эл аралык human rights watch укук коргоо уюму өзбекстандын президенти шавкат мирзиеевдин өлкөдөгү адам укуктарына байланыштуу начар абалды оңдоого чакырганын маалымдады башкы кеңсеси нью йоркто жайгашкан кадыр барктуу уюм алдыдагы беш жыл аралыгында өкмөт аткарышы керек деген негизги кадамдарды санап өткөн human rights watch саясий туткундарды бошотууга жана ишмердүүлүктөрүн улантууга мүмкүнчүлүк берүүгө кыйноолордун жана катаал мамилелердин алдын алуучу чараларды көрүүгө бунун адам укуктары боюнча агенттиктери жана эл аралык кызыл чырым комитети менен кызматташты жөнгө салууга үндөгөн уюм жалпыга маалымдоо каражаттарынын чыныгы эркиндигин камсыздоого көз карандысыз веб сайттарды жабууну жана журналисттерди куугунтуктоону токтотууга дин тутуу эркиндигин камсыздоого сексуалдык азчылыктарды кемсинтпөөгө мажбурлап пахта терүүгө чекит коюуга жарандык коомго эркиндик берүүгө чакырган мындан тышкары уюм анжиян кыргынына көз карандысыз эл аралык иликтөө жүргүзүүгө уруксат берүүнү сурады дейт борбор азия жаңылыктар кызматы терроризмге жана экстремизмге каршы пландуу күрөшүү үчүн өкмөттө улуттук программа иштелип чыгып аны мекемелер аралык комиссия колго алып вице премьер министр жеңиш раззаков жетектей турган болду серепчилер коркунучту алдын алып ага карата күрөшүү үчүн улуттук коопсуздук кызматында өзгөрүүлөрдү жасоо керектигин айтышкан буга байланыштуу марал фм радиосу укмкнын төрагасынын мурдагы орун басары генерал майор коопсуздук боюнча эксперт артур медетбеков менен Mike Tishkin. генерал терроризм экстремизмге каршы күрөшүүдө абдан чоң ири өлкөлөр көптөгөн программаларды концепцияларды жаңы кошумча мыйзамдарды кабыл алып жатат бирок тилекке каршы ошолордун баардыгы натыйжалуу болбой жаткандай терроризм экстремизм бүгүнкү күндө аябай чоң коркунуч туудуруп өсүп жатат ошонун ичинде биздин кыргызстанда дагы акыркы убакта терроризм экстремизм бутактары өсүп биздин жарандар жакынкы казакстан россияга чейин чыгып кармалган учурлар көбөйдү бул көбүнчө жаштарда болуп жатат ошон үчүн бүгүнкү күндө террористтик экстремисттик идеяга берилген азгырылган жаштарга карата болгон негизги согуш идеологиялык жактан болуп жатат ал үчүн биздин мамлекет тарабынан болсун ошол эле укук коргоо органдары тарабынан коомчулуктан идеологиялык согушка даярдыгыбыздын чабалдыгы билинип жатат эгерде алардын идеологиялык согуш жарыялап интернет булактары аркылуу ар кандай мобилдик байланыш аркылуу болуп жаткан азгырыктарга катуу иштерди жүргүзө алсак анда өлкөдөгү терроризмдин өнүгүшүнө чоң катуу сокку ура алабыз тилекке каршы бүгүнкү күндө иш жүзүндө андай болбой жатат мисалы акыркы убакта биздин жалпыга маалымдоо каражаттары мамлекеттик органдар референдум өткөрүүдө аябай чоң иштерди жасашууда керек болсо мектептин мугалимдери акыркы убакта окуучулар сасык тумоо болуп жатышат деген мамилеси аркылуу мектептер убактылуу жабылды ал эми өздөрү жерме жер кыдырып -жер катуу иштеп жатышат эгер ушундай эле мен биз жогоруда айтып өткөндөргө карата жасасак натыйжа жакшы болмок деген референдум шайлоо шаан шөкөттөн башы чыкпаган кыргыз бийлиги генералдын айтканына дагы бир ирет кулак салат деген ойдобуз жекшемби күнү каирдеги бир нече чиркөө жайгашкан аббаси комплексинде жарылуу болуп андан жыйырма алты адам каза таап алтымыштай киши жаракат алды буга байланыштуу каирдеги чиркөөдө болгон теракттан кийин өлкө президенти абдельфатта хасиси үч күндүк аза күтүү жарыялаганын риа новости билдирди